Урматтуу шайлоочулар, мен, Мавлюда Исакова, «Багыт» саясий партиясынан талапкермин. Биздин партияда жалаң таза инсандар топтолгон. Биздин катарыбызда мурунку депутаттар жок, өлкөнүн кызыкчылыгына каршы иштеген чиновниктер жок, биздин катарыбызда эски саясатчылар жок. Биздин катарыбызда жалаң жаштар, чет өлкөдөн билим алып келген кесипкөй инсандар топтолгонбуз. Сиздердин кызматыңыздардабыз. Өлкөбүздө 6 миллион калк болсо, андан ашыгыраак, 2 миллион 300 миңи азыр өтө жакыр абалда жашап жатат. Биз ошол кымбатчылыктан кабыргасы кайышкан карапайым элдин арасынан чыгып, сиздердин үнүңүздөрдү Жогорку Кеңешке жеткирели деп баратабыз. Ошол жерден барып, сиздердин талабыңыздарды талашып, тез аранын ичинде зарыл болгон мыйзамдарды, чечимдерди кабыл алып, алардын аткарылышын көзөмөлдөө үчүн бара жатабыз. Бизди колдоңуздар. «Багыт» партиясы, номери 7, менин номерим 12.